Олимпиадалык оюндардын ичинде спортто мисалы эми чемпионаттар болот. Curling деген оюн бар. Curling деген оюн муздун үстүндө белгилүү бир куралды сырганатып жибересиң да. Таслактар пол жуу. Сырганатып жүрөсүң да, сонун алдын сүртөсүң. Сүрткөн кезде анау сенин каалаган жылдамдыгың менен каалаган нысанаңа барып турат. Алем эмне деп тур азыр билесизби? Алем мага акыл айтпаш деп тур. Алем менин өмүрүмө араласпашы деп тур да. Кош деп. Жакшылыкка чакырмашы, жамандыктан кайтармашы, тийишпеши, напряг кылмашы деп тур да. Алем осындай кылып турган кезде биздин руханий тулга ретинде жоопкерчиликти аткаруубуз curling ойнаган спортсмен сыяктуу болу керек да. Биз туусканыбыздын да алдында анын алдындарын сүртүүбүз керек да. Сүйтүп онун менен контактыга түшпөдүң сен. Ону барып э баурум деп билегинен устай алмайсың. Немесе сен отуруш, мен сага бир айтайын деп эм, кешегин калай айттың баласы деп айта алмайсың эч кимге. Бүткөнү сени интернет жек коёт. Сени жан жактан адамдар талап тастайт. Эч ким эч кимге акыл айтпа деп турган заман го. Сонтон curling ойнаган сыяктуу мен туусканыма бир оюмду жеткизгим келсе, соган сыйлык жиберип, айел аркылуу жылы сөз айтып, онун алдынан бир сюрприз уюмдаштырып жиберип, үйтүп-бүйтүп ал адамды айтыр назарын өзүмө аударып, соңунда ал кеп маган братан маган бир акыл айтчы дейтин жагдайга дейин алып келдик да. Curling ойнаган сыяктуу алдартын сыйпалап. Ал энди биздин көбүндө шатасып калатын, орунуп калатын кезибиз биз мына заманды, адамдарды, казиргі карым-катнаш менен кондулуктарды эскермейбиз да. Өзүмсүнүп, өзүм деген адамга бетин айтпастайбыз. Ал адамдын бир кемчилигин көрмөсө экен деп жүргөн кезде көрүп коймак түгүл сону асын сызып беребиз. Сен сүйттүң кой деп да. Ал адамдар казир ондайды кабылдамайды. Сен жанашырлык менен айтып турсуң. Дурус нерсени айтып турсуң. Бирок сонун форматын таппасаң, ал нерсени кабылданбайт. Сен алданасың айтып кутулдум деп. Ал алданат, мынау маган жанашмайды экен деп. Айналып келгенде араң жакындамайт, керисинче алыстайт. 19 миллион адамдын баары өстүп, бирөө-бирөөгө айтпастадым деп, бирөө-бирөөгө мынау меген сыйламайды экен деп, биринен бири алыстаган кезде не болот? Онда коомдо гармония жоголот. Үйлөсүм жоголот. Ынтымак, береке, турактылык жоголот. Булай карасаң сен curling-ке карап отсаң, футболист сыяктуу допту тепкен жок ал. Ал curling-ке алдартын сүрткөн кезде бирдеңе бите ме десең, битеди. Сонун адамдар чемпион болуп атыр. Сонун адамдар бир бийик натыйжеге жетип атыр. Демек сенде бир туусканыңа 10 рет барып, агатай деп салем бергенден, бир досуңа 3 рет чай алып бергенден, мынау бир кадырымды билмеди кой деп ойлоо мүмкүн да, бирок сен 5 рет чай алып бериш, мүмкүн деп турда разница чыгат.